Саламат сарылматты жолдоштор. Бүгүн биз кайрадан силер менен YouTube каналында жолугуп жатабыз. Биз мына 3 күндөн бери силер менен Манас жөнүндө, роман Манас роман мен жазган Манас роман жөнүндө кеп жүргүзүп жатабыз. Мен бул романды эмне себептен жаздым? Мунун максаты мен өткөн көрсөтүүлөрдө айткандай бизде азыр балдарыбыз анча китепке кызыкпай калышты. Негизинен ушу сотканы карап, сотто телефондорду карап, интернетти карап, ошо менен алаксышып, бул китепке кызыгуу таптакыр болуп калды. Ошондуктан мен мына өзүбүздүн кылымдар карткан жалкар эпосубузду кара сөз түрүндө жазып роман кылып элге жылкы тартылып отурамын. Эгерде муну балдарыбыз окуп өзү иштеткан болсо өзүнүн тегин ким экенин билип Манас баатырдын ким экенин билип анын эрктер жөнүндө кабардар болушат. Эгерде мындай болбосо биздин улуттук сыймыгыбыз, намысыбыз болгон Манас таптакыр унута калгандай болуп жатат. Себеби муну Манасты өзүңөр билесиңер, ыр түрүндө болгондуктан, ишин сап ыр болгондуктан муну өздөшүлүш жаш балага гана эмес, чоң кишилер үчүн да өтө кыйын. Ошондуктан мен муну роман түрүндө, кара сөз түрүндө жаздым, аябай аны түшүнүктүү болсун деп жөнөкөй тилде жазганга аракет кылдым. Ошол эле учурда эпостун сөздөрүн толук ойдон сактап калганга дагы аракет кылдым. А мунун баарын анан Билим берүү министрлигинин Билим берүү академиясы тарабынан экспертизадан өткөзүп кыргыз адабияты программасына кошумча китеп катары киргиздим. Эми мен силерге өткөн жолу токтолгон жерден романымды окуп беришти уонтайын. Көп узабай калмактан өч алуучу толтойду кырдаал жаралды. Себеби ал окуя Кыргызстан алган олжосун 190 бөөгө жүктөтүп 80 балбанын коштотуп узун кербенди Бээжинге Исенканга белекке жөнөттү. Муну уккан ак балта менен Жакып бай абасынын чатырына келишти. Аба, белинде узун кылычын сабын мужуга курдана сүйлөдү ак балта. Калмактар ата бабабызды турган казынаны Эсенканга белекке жөнөтүп жатыптыр. Койчу, таксекер Нурунбай. Ошончо алтын, күмүш, жакут, көк карташтын баарын алууга Эсенканга бериптирби? Ооба, аба, башы кеди Жакып. Бай ордунан туруп, үстүндөгү эски жашыл чапанын кумтулай, ачуусуна чыдабай ары бери басты. Эми эмне кылабыз аба? Түн сурады ак балта. Душмандын каарынан коркуп, ата бабабыздын байлыгын тарттырып, ун чыкпастан отура беребизби? Жок, кесе жооп берди бай. Корккондун да эби бар. Эгерде азыр коркоктук кылып, казынабызды калмактарга алдыртып жиберсек, түбөлүккө ишенменде болобуз. Мындай суу жүрөктүү күрүштү урпактарыбыз эч качан кечирбейт. Ошондуктан калмактарга чабуул коюп, казынаны тартып алуубуз керек. Силер буга макулсуңарбы? Деп экинин инисине суроолу тиктеди. Мен макулмун, даярдыгынан жооп берди ак балта. А мен макул эмесмин, деп үн катты Жакып. Эмне үчүн? Таң калды ак балта. Сен эмне? Калмактардан жүрөгүң түшүп коркуп жатасыңбы? Мен эч кимден корккон жокмун, жайбаракат жооп берди Жакып. Анда эмне сунушубузга каршы болуп жатасың? Жини келди ак балтанын. Мен буга эки негиз боюнча каршымын. Биринчиден, азыр казынаны кайтарып алсак, эртеси күнү калмактар биз алгандан 10-100 эсе көп кылып зыянын кайтарып алат. Экинчиден, бул учурда жүздөгөн, миңдеген бийик күнөө кыргыздар шейит кетишет.
Анда эмне кол куушуруп унчукпаса отура берелиби? Кыжырдан сурады акбалта. Билбеймин. Оор шүкүрүндө жак. Мен өз оюмду гана айттым. Акбалта Жакыпка бир сааңга жек көрө карап, кайрадан байга бурулду. Буга эмне дейсиз сава? Апкаары сурады байдан акбалта. Сиз да казынага тийишпестен жемиле коелу деген турасызбы? Жок. Анда элибиз бөөдө кырыл кырынга калсынбы? Аба, тынчтыгына сурап жакын. Сенин бул жүйөң туура, ийиним, чарчаңкы жооп берди бай. Чабуулуу казаланган калбактар казынанын үчүн бүт кыргыздардан ала тургандыгы калетсиз. Нечен-нечен эр азаматтарыбыз өлүп, кыз келиндерибиз олжого кетиши да турган кеп. Аба, мындай жагдайда казынага ашылбаганыбыз эмеспи? Үмүт менен карады байга жакып. Жок энем. Азыр коркоктукла турган кырдаал эмес. Туура. Чабуулубуздун айынан көп курмандыктар болот. Балким биз деле калмактардын колунан ажал табабыз. Бирок буга карабай намусубузду, айыбыбызды сактайлы. Кыргызды кыргыз кылган, аны башка элдерден айырмалаган эң башкы мүнөзү кайсы? Бул намыс. Намыс үчүн кыргыз өлүмдөн, оттон, чоктон кайраттырбай, жанын кечкенге да ыраазы болот. Айткан сөздөрүңүздө калет жок, аба, коштоду байды акбалта. Баарыбыз ажалдын даамын татабыз, деп сөзүн ойлуу улантты бай. Эч ким бул дүйнөгө түрткү болбойт. Баарыбыз өлөбүз. Ошондуктан мен өлүмдөн корккон жокмун. Менин коркконум жараткандан жалгыз тилегеним биздин курмандыктар текке кетпесин. Эгерде шейит кетсек, элибизге кыргыздын намысын коргой турган, анын кегин алып бере турган эр азаматты билсин. Мындай азамат көз жашыбыз, төгүлгөн каныбыз үчүн душмандардан өч алса, мен жаратканга эки дүйнө ыраазы болот элем. Биз оюңузга толугу бойдон кошулабыз, укунда да сүйлөдү акбалта. Андай болсо жигиттер, алдуу күчтүү 60 жигитти даярдагыла, деп бүтүм чыгарды бай. Эртеге калмактарга кол салып, элибиздин казынасын кайтарып алалы. Акбалта менен Жакып жигиттерди даярдап, жай жараң шайланып, жоо кылычын байланып, тууганы кыргыз журттан бата алып, ат тулпарын минишип, эртеси күнү таң супа садык чалганда, тоо түнөлгөн учуктан өңүп барып, жербенге капстан кол салышты. Кыска айыгышкан кармашуудан кийин эр азаматтар элинин байлыгын душмандан тартып алышып, аны элге түтүнмө түтүндүрүп кайтарып беришти. Кыргыздардын мындай тайманбаш чабуулу жолсуз калган жок. Калмактардын кербенин кайтарган 80 болгондун бири узун бойлуу, кең даалдуу, кара тоору Жөө Желдет деген балбан кыргыздардан аман эсен кутулуп качып кетти. Ал Анжиандагы Алуу Океге барып болгон окуяны айтып берди. Ханым, деди ал, кербенибизге каракчы буруттар кыргыздар кол салышып, сакчыларды союп, эсен канга аталган мүлктүн баарын тонуп кетишти. Буруттар дейсиңби? Таң калды Алуу Оке. Ооба, ханым, алар кантип кербенге кол салганга жүрөгү даасын, шенбеди Алуу Оке. Мен алардын батырларынын баарын өлтүрүп, таштопканы чыгарып таштабадымбы? Балким сен адашып жаткандырсың, балбаным. Кербенге башка бирөөлөр кол салган болбосун. Жок, ханым, айтканына кайтпады, бети башыккан болгон, узак жолдон кийинде тутулган болгон. Адашкан жокмун. Мен каракчы буруттарды өз көзүм менен көрүп, кыргыз тилинде сүйлөшүп жаткандыгын өз кулагым менен уктум. Жоокердин сөздөрүнө ишенер, ишенбесин билбей,
Başıman bulgun aluke, kavar aittırıp, büt jaysandarın ilimdüğü, ayarların toptop, bal aştırıp, dalı karmatıp, ram danzasını okuttu. Akırında ram küdük, alardın bütümün jariyaladı. Hanım, dedi al, balbanın çındıkta aytıptır. Kazınanı buruptar, bolgunda da orotunun baldar alıptır. Bunu kandalı okuyan bütkün boyu titredi. Jeñilgen düşmandarının munday kır körsötkönü anın janın kaşaytıp küçüğüne çeyin jetti. Akmaktar dese açuusuna çıdabay başında tört burçlu kara tebeğin jerge ırgıta aykırdı aluoke. Kaysalına buruktar meni men çabışıp kürüşü. Men em alardı sazayın berip kan kusturamın. Tuura aytasın kanım. Oşto danın sözünü rank kuduk. Öğrü balası it bol boydu. Men sabat könce oğullarının bir otolu taş topkanın çıkarıp, ikinci baş kötörgüs kıl desem, makul bolma koygon öyle mi? Alo kendin oğuy taraçusu gelip, kan içmeye karmak parlı buyruk verdi. Buruklar da yap, ötkönce oğlu katlı ucağınlıktır bunu. Men alakta adam desem, yakışıklı bilmeyen hayvan tırmayı İm ölse işken kırgızlar mağa tağırlışmasın. Tukum kurut kulup, bilin koy boy çağa, hiç kimde yavastan, jaşı karısı devi kırgızın bağırın yok kulağız. Kandın buyruğun atkarıp, ger jaynağın asker attanıp, koktu kulut kaltırbay büttin tip, joluqan kırgızların birin kaltırbay öltüre baştaştı. Karşılık körsötkönder de, ağınıp bergender de jarıp dönemen koş aytışıp, mal mülkü tolu koydun düşmanlarga olca oldu. Kırgız yerine karan, kara tün düştü. Kırsı karaga kar, rayımsız düşmanlık kolundan hiç kim kutulmadı. Bunu kup gören kırgızların röy uçup düşmanlık kanti doktor çıktı bilmeyi başıman boldu. Oy tobo, tanıdana söyledi akbalta. Oralı'nın balları Kayra'dan Jakıp'tın çatırında çoğulganda. Tübü özü üstü tuğuan kalmaqlar üçüncü altta jırtkış bolu. Karı devi, yaş devi, erkek bi, ayal bi. Eç kimde ayavay Kırgız'tın bağırın tegiz kırıp kele jatışı. Çiler emni de oyladın arayla. Tümün çiledi Jakıp. Kerbenine tiysek, alar bizge un çıkmastan, jön kala verme. Kala vermek böyle. Ya bu yorgun için rahmat aytıp başımızdan slayt da oyladın var mı? Yok. Dip cevap verdi akbalta. Birok baylık için üçüncü alıp sunumdukka varımının emne gereği var. Kalmaktarga tibeyli, açusun keltirbeyli. Armanda kalbaylı da eskertken elen o. Keyide Jakıp. Buna bağrı men aytkanday oldu. Orozdunun kalgan baldarı akbalta bu sözlerge emne dip cevap berişin bilbey şaldırap oturup kalıştı. İnilerim dedi oşondo bay. Bolor iş boldu. Kim a kim kök eken teriştirip biri birisi doğmat koygonumuzda hiç kanday maynap çıkpaydı. Bizim maksatımız taptakır başka. Kalmaktarın kırgının toktotu. Eğer de alıranı toktotmasak, aşıp ketse bir iki aydın içinde kırgızlar yok bulut. Turay da sağır. Makul olacak. Kalmaktardı sözsüz toktotu gerek. Birok kan tip. Bir şahınma boz gülün içinde tınştık okum sürdü. İniler memnede iteken de gensip, bay alarga ümitli ukaradı. Ve hiç kim söz katmağından kiyin Alkayra'dan özü söylüyordu. Kalmaktarlık Kırgız'tın bağırın kıratırgan niyet aydan açık oldu dedi bayan. Alardı toktuğu için men Aloke'nin alına baramın. Emine? Töbe çarç ettik tür rakbaltan. Siz Aloke'ye varasınız mı? Oha! Aloke sözünüz tutmak dursun. Dar o talpağınız taşka cayar. Hazır, orozun orduna Kırgız'tardı başkarıp, kazınağa çabuğundu siz uçurganınızdı. Al bilmek değilsiz mi? Sıra oğlu karadı bayağı akbalta. Benim şey bilse gerek. Cevara kaç yol verdi bayağı.
Анда эмне үчүн ал окууга барам деп жатасыз? Мындай аракетиңизде эч кандай пайда жок. Сиз бөөдө курман болосуз. Калмактардын чабуулун токтотуп, кыргыздарды өлүмдөн сактап кала албайсыз. Аба. Макул, барбаса барбайын. Анда калмактарды кантип токтотобуз? Роберди баяк балтага. Тигилип кылсаң кончукпай туруп, кийин укактана жооп берди. Алло, кенин алдына мен барам. Сен би? Жылмай асырады бай. Оба, мен. Эгерде барсаң, алар сени соо коёт деп ойлойсуң бу? Кыргыздардын башчыларынын бири экениңди калмактар тынчылар аркылуу билсе керек. Оба, ушуларды түшүнүп туруп, кайсы акылың менен калмактарга барам деп жатасың? Оба, барам. Өзөрлөндү акпалтты. Туура, мен кыргыздардын жолбашчыларынын биримин. Бирок сиздей болуп башкы жолбашчы эмесмин. Ошондуктан калмактарга сиз барбай, мен барганым оң. Алардын колунан аман калганга менде көбүрөөк мүмкүнчүлүк бар. Бай энисинин сөздөрүнө ыраазы болуп ага карады. Ушундай чечкиндүү сөздөрүң, кайратың үчүн рахмат энем, деди ал. Сендей жигиттер бар кезде кыргызымды эч ким эч качан жеңе албайт, укум курут кыла албайт. Демек калоокеге мен барамбы? Сүйүнүп кетти акбалта. Жок, ага мен барам. Эмнеге? Иним, деди бай. Биринчиден, эртең баарыңардан улуумун. Азыр көптүр жашап, шеримди ичтим, жеримди жедим. Силер болсо 10 күнүңөрдүн бир күлү ачылы деп өспүрүм балдарсыңар. Экинчиден, казынан чаап алуу жөнүндөгү акыркы чечимди мен кабыл алганмын. Ошондуктан анын мындай кайгылуу натыйжалары үчүн башкы жоопкерчилик тартып, алоокеге баруу менин милдетим. Аба, сөзүн баштады акбалта. Бирок бай аны сүйлөтө койбоду. Болду, сөз бүттү. Алоокеге мен барамын. Бул эң туура калыс чечим. Анын үстүнө мунун дагы бир олуттуу себеби бар. Кандай себеп? Мындын өчө сурап акбалта. Унутпагыла. Алоокеге баруунун эң башкы максаты анын колунан ажал табуу эмес, кыргыздардын жанын аман алып калуу. Эгерде сен бара турган болсоң, акбалта, жаштыгыңа салып ага курт шүйлөп коюшуң мүмкүн. Анда алоокке ызаланып, сени мерт кылып коюшу турган кеп. Мен мындай курчтукка барбаймын. Балким бул шымшык менен жалпы тил таап, элимди оор күндөн куткарганга айла табармын. Инилер канчалык жалынып жалбарса да, бай сөзүнөн кайтпадым. Жок, инилерим, курман болсом болоюн, бирок эли жүктү кырчыктан сактаганга милдеттүүмүн. Калмактар элимди кырып, түбүнө жеткиче, аларга жаным курман. Мына жолдоштор, ушинтип биздин бүгүнкү бөлүнгөн убактыбыз соңуна чыкты. Кийинки жолу эфирде жолукканча саламатта калыңлар.